Райымбеков Алмаз Болотбекович, Чөйрөнүн кулун улам, ушул Доңар айылынамын, Буранага 2 километр жерде туулуп өскөм, чоңойгом. Ушул Токмок шаарында окуган мектепте, 7-чи орто мектебинде. Мектепти бүткөндөн кийин Кыргызский экономический университетте бухчут аудит профессиясын окудук. Андан кийин өзүбүз бизнес чөйрөсүндө жүрдүк. Бизнес чөйрөсүндө акыркы жылдары иш кылып жүрдүк. Алматыда, өзүбүздүн Кыргызстаныбызда, айыл чарбасында, микрокредит компания, курулуш тармагында дагы иш кылдык. Анан ушул пандемиядан кийин мамлекетибиздин оор акыбалын көрүп, ага чейин деле угуп жүргөнбүз, көрүп жүргөнбүз. Ошо мамлекетибизге кандай жардам берсек деп ниетибиз бар болчу, ошо элибизге жардам кылсак деп. Бирок убакыт келе элек деп өзүбүздү эрте деп жүргөнбүз. Анан ошо пандемиядан кийин баягы мындан ары дагы жүрө берсек мамлекетибиз туңгуюкка баратканын көрдүк. Анан ошол саясатка аралашып, элибизге жардам кылып, колубуздан келген күчүбүздү, акылыбызды, эмгегибизди ошо элибизге тартууланы чечтим да. Экономиканын локомотиви болуп айыл чарбасы болуп атпайбы? Анткени айыл жергесинде биздин калктын 67% жашайт экен да. Биз айыл чарбага өтө маанилүү көңүл бурушубуз керек. Ошол эле Кыргыз Россия фондунун 70%ын айыл жергесине буруш керек деп атам. Анткени бүгүнкү күнү биз баягы экологиялык жактан биздин продукциялар дүйнө жүзүндө бааланып аткандан кийин биз сандан сапатка өтүшүбүз керек. Малды дагы мындай жөн эле баягы кыргыз малдарды бакмай эмес, бүгүнкү күндө заман талабында болгон жакшы асыл тукум жылкыларды, асыл тукум уйларды багышыбыз керек, сүт багытында мясо молочныйларды багышыбыз керек. Ошо айыл жергесинде биз сарайды салганыбызга 2 жыл болуп калды. 2 жылда башына келгенде кошуналардан көп нерсени сурадык да, кандай кылып багышыбыз керек. Анткени биз өзүбүз баягы мектепти, садикти, бала бакчага барганда баягы шаарда барып калдык, Токмок шаарында. Анан баягы өзүбүздүн атабыз бул жерде чоңойгондуктан анын кыялы ушул тоого келсем деген кыялы бар болчу. Ал кыялын аткарыш үчүн ошо келгенде биз баягы жаңыдан мал көбөйтүп баштаганда ошо кошуналардан сурадык да, кандай мал багабыз деп. Анан интернет булагына көптөгөн маалыматтарды алдык. Ошентип отуруп бүгүнкү күндө жылкылардын акырындап баштап ошо таза кандууларга өтүп баштадык. Анан уйларды болсо Швиц менен Ангус тармагына ошо басым жасап анан ошо искусственное осемление кылып атабыз да. Анан ошондо бүгүнкү күндө кошуналарыбыз дагы бир мыякта бир 20-30 түтүн бар. Алар да четинен келип ошо искусственное осемление кылып атышат. Ошондой эле биздин кайрак жерлерибизди, жөн жаткан жерлерибиздин баарын капильный орошение кылып, акырындан алма бактарды өстүрүүгө өтүшүбүз керек. Алма бак, ошол эле бакчаларга. Анткени бул Россиянын ЕС'нин алкагында өзүбүздүн өсүмдүктөрдү, биздин алмалар, биздин өсүмдүктөр Россияда, Казакстанда бааланып аткандан кийин биз ошол рынокту ээлешибиз керек. Жерлерибиз өтө көп, иштелбей жаткан жерлерибиз көп. Ошо кайрак жерлердин баарын ошо алма бакка өстүргөнгө чакырат элем да. Өтө эле оор эмес экен. Биз былтыр тиккенбиз, 2 жыл болуп калды. Уже чоңоюп баштады. Коркпошубуз керек экен, иш баштаганда үйрөнүшүбүз керек экен. Кыргызстандын локомотиви бул айыл чарбасы, анан туризми болуш керек деп эсептейбиз. Биз ар бир аймакка бирден ишкана деген долбоорду жазганбыз программабызда. Ошол ар бир аймагыбыздын биздин Санарип Кыргызстан платформасы аркылуу потенциалын көрсөтөлү деп атабыз. Ошол жерге кандай инвестиция алып келсек болот, туристтерге кандай ыңгайлуу жерлерибизди көрсөтүп, биз эми платформабыз аркылуу ар бир өзүбүздүн кооз жерлерибизди, ушундай кереметтүү шаркыратмаларыбызды эми баардык туристтерге дүйнө жүзүнө көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк түзөбүз. Ар бир өзүбүздүн кереметтүү жерлерибизди туура пайдаланып, экологиялык жактан аларды сактап калганга эмне деген биздин баягы мындай орустар жакшы айтат, нетронутая земля дегенчи. Ошондой жерлерибиз бизде мамлекетибизде өтө көп.
Biz ошол бойдон балдарыбызга, урпактарыбызга сактап калышыбыз керек.